Энеке салбыратып куудай чачты, эскерип жүрүш үчүн күлгүн жашты. Уулунун мүрзөсүнө алыс жактан көтөрүп келген эле жалпакташты. Айныбай ай артынан айлар конуп, күттүрбөй күн артынан күндөр соолуп, жайнаган бейиттерден айырмалап, жалпак таш калып калды белги болуп. Энеке жылдап жылдап жашын төктү, билгизбей уурдап кетти мезгил көптү. Мен көрдүм жалпак таштын ортосунан тамган ый тешкен эки көзөнөктү. Бейиттен элдер өтөт салып башты, муздак жел ичиркентип тарайт жашты. Таң калам карап турат наристе кыз, тамган жаш тешип салган жалпак ташты.